Бишкек шаарынын мэриясынын жеке турак жай курулушу жана шаар куруу департаменти Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022-жылдын 18-октябрындагы 567-токтомунун негизинде, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022-жылдын 31-майындагы 291- жерге мунапыс берүүнүн тартиби жөнүндө токтомуна ылайык, Бишкек шаарынын мэриясынын Свердлов администрациялык районунун аймагында жер мунапысын жүргүзүү боюнча комиссиянын отурумунда жалпы 52 арыз каралып, 35 арыз жактырылды. Комиссиянын кийинки кароосуна 16 арыз калтырылды. Бир арыз корутунду даярдоо үчүн Бишкек башкы архитектура мамлекеттик мекемесине жиберилди. 1-Май администрациялык районунун аймагында жер мунапысын жүргүзүү боюнча комиссиянын отурумунда 59 арыз каралып, 56 арыз жактырылды. Үч арыз комиссиянын кийинки кароосуна жиберилди.